Айзада Канатбекованын өлүмүнө алып келген шалаакылык боюнча айыпталып жаткан Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнүн мурдагы жетекчиси Бакыт Матмусаев күнөөсүн мойнуна алган жок. Бул тууралуу Матмусаев эки күбөдө суралган сот отурумунда билдирди. Бул иш боюнча кийинки сот отуруму 25-июлга белгиленгенин жактоочу Нурбек Токтокунов билдирет. Бишкекте 6 килограмм мефедрон менен жаш жигиттер кармалды. Кармалгандар 20 жана 21 жаштагы жигиттер. Алардын автоунаасын тинтүү учурунда жана үйүнөн да психотроптук зат табылган. Күч органдары балдардын чет өлкөдөн жетектеген кураторлор бар экенин билдиришет. Эгерде алардан алынган баңгизат сатылса 38,1 миллион сом пайда болорун Ички иштер министрлиги белгилейт. Вагнер жеке аскер компаниясы Орусиянын куралдуу күчтөрүнө 2000ден ашык техниканы өткөрүп берди. Өткөрүп берилген техниканын ичинде танкалар, согуш унаалары, зениттик комплекстер жана пушкалар бар. Мындан сырткары 20000ден ашык ок атуучу курал-жарак, 2500 тонна октары, жарылуучу заттарды өткөрүп бергенин коргоо министрлиги билдирет. Эскерте кетсек, Евгений Пригожиндин козголоунан кийин Вагнерчилердин аскер техникалары коргоо министрлигине өтүп, аскерлери менен келишим түзүлө турганы да айтылган. Блогер Рыс Жекшеналиевдин окуусун калыбына келтирүүгө улуттук университет каршы болуп, соттошуп жүрүшөт. Бул тууралуу блогер мырза өзү билдирди. Тилекке каршы бийликтин бардык таптары мага буттосуп, эми билим берүү министри калыптыр. Бирок булар мага буттоспой, булар президентке каршы иштеп жатышат деп мен баалайм. Анткени биз окуу жайы менен ушуну менен санасак декабрдан бери соттошуп келе жатабыз. Окуу жайдан октябрь айында окуудан чыгарылганмын. Бүгүнкү соттук процесс тилекке каршы 29 августка жылдырылды. Биз эменин националдык университеттин максатын билбей жатабыз. Эмне максаттан мен азыр сурадым, эмне максатты көздөп жатасыңар? Мен айтам, окуу билиш керектүү же башка маселе бар десең, алар түшүндүрө алышкан жок. Мен азыр заочный окуп жатамын, эми быйыл болсо очныйга киремин деп. Булар эмне максатты көздөп жатканын өздөрү да түшүндүрө албайт. Конституциялык соттун басма сөз катчысы Ташиевке матчество тууралуу комментарий кайтарды. Буга чейин УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев социалдык баракчасына эч кандай матчество жок. Ким кабыл алган болсо ошол жокко чыгаруусу керек. Бул менин жарандык позициям деп жазган. Буга Конституциялык соттун басма сөз катчысы жооп иретинде комментарий берди. Аялдардын укуктары кагаз бетинде болуп, аздыр көптүр абстрактуу болуп көрүнгөнү менен гендердик теңчилик маселеси эч кимди тынчсыздандырган эмес. Аялдардын укуктары тебеленип жатат, бирок кагаздын бир жеринде алардын бардык укуктары жазылгандай көрүнөт. Дагы эмне керек? Бирок жашоодо баары мурдагыдай эле жүрөт. Эң негизгиси укуктар жазылып, ишке ашыруу факультативдик. Кадам жасалды, бирок азыр бул укуктарды ишке ашырууга жардам бериши керек болгон адамдар буга психикалык жактан даяр эместигине туш болуп жатабыз, деп жазган Жылдыз Жороева. Буга Конституциялык сот бул басма сөз катчынын гана пикири экенин айтып билдирди. Таксисти 14 жолу бычактаганга шектүү кармалды. Учурда шектүү суракта экенин Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынан маалымдайт. 12-июлда шектүү кармалып тергөө кызматына жеткирилди. Ал жашы жете элек бала экен. Тергөө жүрүп жатканына байланыштуу калган маалымат азырынча айтылбайт, деп билдирет маалымат кызматынан. Эске салсак, 11-июлга караган түнү жүргүнчү таксистке бычак менен кол салып, 14 жаракат келтирген. Айдоочу алган жаракатынан улам ооруканага жаткырылган. Мамлекеттик цирктин имаратынын ремонту болжол менен 5 айда бүтөт. Абубакир Изибаев атындагы Кыргыз мамлекеттик цирктин имаратынын ремонту болжол менен 5 айдын ичинде бүткөрүлөрүн президенттин иш башкармалыгынын башчысы Каныбек Туманбаев айтты. Ошол боюнча анан ичи ремонт кылуу боюнча 1976 жылы андан бери эч кандай ремонт жүргүзүлбөптүр. Бизге тапшырма берилди. Бүгүнкү күндө мына азыр ремонттордун баштоо алдында турат. Эң негизгиси бул вентиляционный система да. То есть жаныбарларды алып киргенде ушул отурган жаш
муундарыбызга мындай жагымсыз мындай жеткил болуу боюнча вентиляция системасы, отопление системасы баардыгы чирип кетип жатат бүгүнкү күндө. Азыр мына ушул жаңы технологиялар менен жаңы жасалып башталып атат. Жакынкы күндөрдө мына министерство культурага да тапшырма берилди. Азыр ушул жерде иштеп аткандарды 3 айга эс алууга чыгарыш боюнча. Ошондо буюрса ушул келаткан жумада уже бул жерде толук тандуу ремонт иштери башталат. Буюрса ошол 5 айдын аралыгында толугу менен ремонту бүтөт. Биз ошондой проект боюнча ошондой болжолду болуп атат. Эми бүткөндөн кийин дагы буюрса Алматы президентибиздин жеке көзөмөлүндө турат. Бүткөндөн кийин дагы мына жакшы бир жаңы технологиядагы бир сыртты көрөсүздөр деп ишенебиз. Жогорку кеңештин депутатын кайра шайлоого 13 миллион сом сарпталат. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясы билдирет. Акыркы кайра шайлоолорго буга чейин 15 миллион сомдон ашык каражат сарпталган. Эскерте кетсек, Жаныбек Абиров мандатын тапшыргандан кийин Ленин районуна кайра шайлоо дайындалган. Анда добуш сатып алуулар катталып, шайлоо жокко чыккан. Кайра шайлоо 13 сентябрга дайындалды. Жерлерди өз билемдик менен басып алуу үчүн жоопкерчилик күчөтүлдү. Президент Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзамына кол койду. Анда жаза пулдун өлчөмүн көбөйтүү, эркиндигинен ажыратуу жана белгилүү кызматтарды ээлөө же белгилүү иш жүргүзүү укугунан ажыратуу жазалары каралган. Мыйзам жерлерди мыйзамсыз басып алууга жана аларга курулуш курууга жол бербөө максатында кабыл алынган. Европада Куранды өрттөгөндөрдүн бейөкмөт уюмдарга кандай тиешеси бар? 28 июнда Шамурза Борукулов аттуу Facebook колдонуучусу Европада Куран китебинин өрттөлгөнүн жазып чыккан. Ал коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзам долбоорун токтоосуз кабыл алууга чакырып, мыйзамды колдоодон баш тарткан депутаттарды каралаган билдирүүнү бөлүшкөн. Куранды өрттөгөндөрдүн бейөкмөт уюмдарга кандай тиешеси бар экенине кызыгып, Политклиника басылмасы бул маалыматтарды текшерип көргөн видеосун жарыялады. 28 июнда Шамурза Борукулов аттуу Facebook колдонуучусу Европада Куран китебинин өрттөлгөнүн жазып чыкты. Ал коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзам долбоорун токтоосуз кабыл алууга чакырып, мыйзамды колдоодон баш тарткан депутаттарды каралаган билдирүүнү бөлүшкөн. Политклиника медиасы бул маалыматтарды текшерип көрдү. Борукулов Куран китеби ал билдирүүсүнүн жарыялаган күнү, тагыраак айтканда 28 июнда өрттөлгөнүн жазган. Ага далил катары сүрөт дагы тиркеген. Бирок бул сүрөт ушул жылдын 21 январында Швециянын Стокгольм шаарындагы Туркиянын элчилигинин астында өткөн акция учурунда тартылган. Сүрөттөгү киши оңчул саясатчы Даниянын исламга каршы Страм Курс партиясынын лидери Расмус Палудан болгон. Ал Туркияга жана Швециянын НАТОго мүчөсү болуусуна каршы өтүп жаткан акция учурунда мусулмандар үчүн ыйык деп эсептелген Куран китебин өрттөгөн. Палудандын бул кадамы Швециядагы жана бүткүл дүйнөдөгү мусулмандардын нааразычылык акцияларына чыгуусуна себеп болгон. Бир нече өлкөлөрдө мусулмандар массалык жүрүштөргө чыгышып, Курандын өрттөлүшүн сындашкан. Алар Швециянын Нидерландынын желегин өрттөгөнгө чейин барышкан. Бул Расмус Палудандын ислам динине каршы жасаган биринчи аракет эмес. Ал буга чейин дагы бир нече жолу Куранды өрттөп, аны топ катары тээп футбол ойногон жана башка ушул сыяктуу радикалдуу аракеттерди жасаган. Куран өрттөө окуялары буга чейин болуп келгени чындык. Ал эми Шамурза Борукулов сөз кылган окуя 28 июнда эмес, 2023 жылдын 21 январында катталган жана сүрөт ошол учурда тартылган. Бирок Шамурза Борукулов байланыштырууну каалагандай, бул окуянын Кыргызстандагы коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамына жана бейөкмөт уюмдарга таптакыр тиешеси жок. Расмус Палудан Куран өрттөө аракетин жасап жатып, НАТОну жана Туркиянын президенти Реджеп Тайип Эрдоганды катуу сынга алган. 2022 жылдын 18 майында Швеция жана Финляндия НАТОго мүчө болуу үчүн расмий түрдө арыз берген. Уюмга мүчө 31 өлкөнүн 29-у Туркия менен Венгриядан башка протоколду ратификациялаган. 2023 жылдын башында Стокгольмдогу Түрк элчилигинин жанында Куран өрттөлгөнүнө байланыштуу Туркия менен Швециянын ортосунда чыр-чатак чыккан. Туркиянын президенти Реджеп Тайип Эрдоган Швециянын Туркияга каршы акцияларынан кийин Анкарадан НАТОго кирүү арызын колдоону күтпөш керектигин айткан. Ушул жылдын май айында Эрдоган CNN'ге берген маегинде Туркия Швециянын НАТОго кирүүсүнө макулдук берүүгө даяр эмес экендигин билдирген. Башкача айтканда, жогорудагы окуя НАТОго кошулуу боюнча Швеция менен Туркиянын ортосундагы келишпестиктерден улам чыккан.
19-cu mayda Надира Нарматова, Шайлообек Атазов, Шайырбек Ташиев башталган жогорку кеңештин бир катар депутаттары демилгелеген коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамга жана кылмыш жаза кодексине түзөтүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлган. Аталган мыйзам долбоору коомчулукта кызуу талкууларга жол ачты. Курч реакцияларга кабылган мыйзам долбоорун демилгелеген депутаттардын айрымдары четинен колун чакыртып алышты. Жогорку кеңештин депутаттары Шайлообек Атазов, Лейла Лурова, Талайбек Масабиров, Талайбек Сарыбашев, Мейкинбек Абдалиев коммерциялык эмес уюмдар тууралуу мыйзам долбооруна демилгечи болуудан баш тартты. Ошондой эле Эмил Токтошов, Эмил Жамгырчиев, Бактыбек Чойбеков да демилгичилер катарынан чыккан. 29 июнда парламент коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамды кароону күзгө калтырганы белгилүү болду. Башкы бетине Кыргызстандын Бозгундагы президенти Курманбек Бакиевдин сүрөтүн коюп алган Шамурза Борукулов саясатта болуп жаткан ар бир окуяга курч реакция көрсөтүп турат. Ал бөкмөт уюмдарды, эркин ЖМКларды, жарандык активисттерди, айрым саясатчыларды каралаган билдирүүлөрдү бөлүшүп келет. Шамурза Борукулов билдирүүлөрүнүн көпчүлүгүндө кастык тилин колдонот. Мисалы, бөкмөт уюмдарды бузуку депутат депутаттардын айрымдарын чимкириктер, гей деп атаган жана башка ушул сыяктуу сөздөрдү колдонгон билдирүүлөрү бар. Акыркы күндөрү Надира Нарматова баштаган депутаттардын тобу демилгелеген коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамды колдоодон баш тарткан депутаттарды каралаган билдирүүлөрдү активдүү бөлүшүп жатат. Шамурза Борукулов Курманбек Бакиевди ачык эле колдоп, анын кылмыш жоопкерчилигине тартылуусуна каршы экенин да билдирип келет. Шамурза Борукулов өз билдирүүсүндө манипуляциянын дезинформация жана душманды шайтанга айлантуу, логикалык ката, каралоо жана лингва пропаганда сыяктуу манипуляциянын бир канча түрүн колдонгон. Жыйынтык Европада активисттер тарабынан Куранды өрттөлгөнү чын. Бирок Борукулов тиркеген сүрөт 28 июнда эмес 21 январда тартылган. Шамурза Борукулов билдирүүсүндө кастык тилин жана манипуляциянын элементтерин колдонгон.